Саламатсыздарбы, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер! Сиздер менен кайрадан эле Тез базар жана Москабар. Биз дайыма сиздерге лайфхактардан айтып жүрөт элек. Азыр буюрса, ден соолуктун эң жакшы лайфхакын көрсөтөбүз. Бул жакта Москабар высший уровеньде жатат. Кайф, кайф, кайф. Охо деген ушул экен чындап эле. Келгиле. Ооба, урматтуу достор, азыр полный ушул фитобочка тууралуу айта кетем. Мен да биринчи жолу түшүп атам. Эң акырында отзывын айта кетем. Анда эмесе лайктан басып, катталып, достор менен бөлүшүп отурабыз, достор. Тез базар, өзүм биринчи жолу түшүп атам. Бирдеке болуп кетпейин, сиз дагы түшүң деп коркконудан мен дагы шерик болуп түшүп алдым. Анан алы Туура түшүнүктүү. Коркконудан кичине шерик болуп отурайын деп эле түшсөм, жандырып койду, маза кылып отурабыз да, хамма жок ысып, тердеп. Жатасызбы? Мына. Бисмилла, чайдан. Бисмилла. Чайлары өзгөчө чайлар экен. Мынабы баягы биздин кийик чөп бар го, тоодо өскөн. Ошол чөптөн алынган чай экен, сонун. Ана. Терилерди өздөрү арчып турат экен. Колум бош эмес да, мына карасаңар, жаап койду. Келиңиздер, туугандар, ден соолукка дагы кам көрүңүздөр. Иш эле деп жүрө бербей, кичине ден соолукту дагы карап коюңуздар. Обслуживание высший уровень экен. Жакта релакс коюп коет экен да, бул жерде кредиттериңдин баарын унутканча, ден соолукту караганча жата берет экенсиң. Кийиктин чайын ичип коюп, кийиктей болуп чыгат окшойбуз. Туугандар, апам мени сулуу кылып төрөгөн. Анан мындай келсең, Байыш деген инибиз мынтип бал шейшепке орогон деп кайф кылып жатабыз. Өтө сонун. Мына терди карагыла, тер, о, сууктар, Москванын суугу чыкты. 89% суугу чыкты. Мынакей, урматтуу достор, биринчи этабыдан өттүк. Азыр экинчи этапта жүрөбүз. Биринчи этабы фитобочка болду, ысык болот экен. Андан кийин уже обертывание медом дейт экен, кыргызча айтканда асалге ороо экен. Ошо азыр мощный болуп атат. Азыр кийинки этаптарын да айта кетебиз көрсөтүп. Пока жактыбы? Вообще сонун. Мына, туугандар, үчүнчү стадияга келдик. Дамир бир болсо уктап калды, сүйлөй албайм деп калды. Өтө сонун, урматтуу достор. Высший уровень. Үчүнчү этабы. Көрүнбөйт экенсиң. Сүйлөй бер. Өтө сонун экен. Даже башты көтөргөн алы. Күч калган. Баары сонун. Искендер деген үкабыз массаж кылып атат. Кайерден үйрөнүп экенсиң, укам? Ош. Окугансың, а? Кытыгына келтирип экен дагы. Вообще. Күлүп аттың да. Эмнеге күлөсүз деп. Мына, туугандар, толук ушундай комплект 3 стадиядан турат. Фитобочка, балга ороп, андан кийин массаж кылышат. Мынакей, урматтуу достор, азыркы учурда биз уже полный этаптарын өттүк, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Биринчиден фитобочкага түшөт экенсиң, андан кийин медко түшөт экенсиң, андан кийин массаж кылат экен, андан кийин сонун кылып мына жерде кийик чайдан берет экен, анан чайды алып, эсти алып, шунун баары болгону 1000 рубль болот экен. 999. 999. 1 рубль кайтарып берет. Москвадан десеңер, 1 рубльни кайтарып берет. Тез базардан десеңиздер эле кайтарып 2 рубль деп кой. Урматтуу достор, адрестерине, телефон номерлерине баарын экранга жана описанияга жазып коем. Келип чалып келсеңиздер болот. Экрандагы номерлерге байланыссаңыздар, ошол жерден да тактап келе берсеңиздер болот экен. Парковкалар өтө кенен. Анан Москабарга жагыппы? Жактыбы? Жактыбы? Өтө сонун эс алдык. Баардык жолубуз четкий, сонун, мощный болду. Ден соолугуңуздарга да кам көрүңүздөр. Иш эле деп жүрө бербестен, анча мынча, айрыкча мына майрам күндөрү келип, эс алып, кичине өзүңүздөрдү да ойлоп, мындай массаж алып, фитобочкага отуруп, сууктарды чыгарып кетсеңиздер жакшы болот. Ден соолукка пайдалуу. Жана ошондой эле өзүбүздүн мекендештерди дайыма колдоп, өзүбүздүн жеке ишкерлерди колдоп жүрө берели, урматтуу достор. Баарыңыздарга ийгилик, лайктан басып, катталып, достор менен бөлүшкөндү унутпайбыз. Саламатсыздарбы, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер! Сиздерди «Бирик, кыргыз, бирик» долбоорунун парикмахерскаясына чакырабыз. Ал жерде айымдар жана мырзалар үчүн бардык кызматтар бар. Ал парикмахерскаянын өзгөчөлүгү: түшкөн каражаттан 20 проценти кайрымдуулукка жана мекендин өнүгүүсүнө жумшалат. Өзүңүздүн чачыңызды алдырганча, кайрымдуулукка да себепкер болуп кетиңиз.